Бишкекте кымыш өлкөлөрүнүн атайын кызмат башчылары чогулду. Аларча мамлекеттик резиденциясында уюмга мүчө мамлекеттердин коопсуздук органдарынын ошондой эле атайын кызмат башчыларынын 54-чү отурум өтүп жатат. Иш-чарага УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, ошондой эле Россиянын федералдык коопсуздук кызматынын башчысы Александр Бортников, андан сырткары шериктештиктин атайын кызмат башчылары катышты. Алар негизги көңүлдү кызматташтыкты арттырууга буруп, ошондой эле акыркы окуяларды эске алуу менен терроризм жана диний экстремизмге каршы күрөшүү маселелерин талкуулашты. КМШ'га мүчө мамлекеттердин коопсуздук органдарынын жана атайын кызматтарынын жетекчилери алгач президент Садыр Жапаров менен жолугушту. Бир дагы өлкө терроризм коркунучу менен жалгыз күрөшө албаарын айткан мамлекет башчысы региондогу ишеним жана коопсуздук маанилүү экенин билдирди. Ошондой эле Кыргызстан терроризмди жана анын бардык көрүнүштөрүн чечкиндүү түрдө айыптай турганын баса белгиледи. Ни одна страна мира не в состоянии в одиночку справиться с угрозой терроризма. Дүйнөнүн бир дагы өлкөсү терроризм коркунучу менен жалгыз күрөшө албайт. Акыркы убакта жаңы террористтик тобокелдиктер жана коркунучтар пайда болгонун, эң чоң коркунуч кибер кылмыштуулук жана кибер терроризм экенин белгилей кетүү керек. Бул контексте менин кесиптештерим менен биргеликте 2022 жылдын октябрында Астанада өткөн КМШ мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынын алкагында кол коюлган 2023-2025 жылдарга карата КМШ'га мүчө мамлекеттердин терроризм жана экстремизм менен күрөшүүдө кызматташуу программасы маанилүү ролду ойнойт. Ал абдан керектүү жана актуалдуу болуп саналат. Мындан тышкары өткөн жылы Кыргыз Республикасынын 2023-2027 жылдарга карата экстремизмге жана терроризмге каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик программасы кабыл алынган. Действия к экстремизму и терроризму на 2023-2027 годы. 54-чү отурумдун күн тартибиндеги негизги маселе аймактагы диний экстремизм жана терроризмге каршы күрөшүү болду. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев террорчулук коопсуздуктун эл аралык системасынын орношуна коркунуч келтирип, өлкөлөрдүн экономикалык аскердик кубаттуулугуна географиялык жайгашкан ордуна карабай кедергисин тийгизэрин айтты. Терроризм азыркынын орчундуу көйгөйү экенин Крокус Ситидеги окуя айкын көрсөттү. Террорчулук коопсуздуктун эл аралык системасынын орношуна коркунуч келтирип жатат. Эл аралык террордук уюмдар жана анын артында турган каржылоочулары максатына жетиш үчүн бир катар аймактарда коомдук саясий чыңалууну пайдаланышат. Биздин атайын кызматтар Афганистандын КМШ өлкөлөрүнүн түштүк чектеринин бүтүндүгүнө кооптулук жараткан масштабка жетип калган түндүк провинцияларына террорчулардын топтолгону дагы деле уланып жатканына өзгөчө көңүл бурушу керек. Жыйынга төрагалык кылган Россия Федерациясынын федералдык коопсуздук кызматынын директору Александр Бортников дагы эл аралык терроризмге каршы туруу жалпы максат экенин айтты. Ал үчүн эңгириде КМШ өлкөлөрүнүн коопсуздугуна коркунучтарды баалоодо бирдиктүү ыкмаларды иштеп чыгуу жана аларды зыянсыздандыруу боюнча атайын кызматтардын өз ара аракеттенүүсүнүн натыйжалуулугун жогорулатууга көңүл буруу керек. Жолугушуунун негизги темасы КМШ өлкөлөрүнүн жана дүйнөнүн башка аймактарынын туруктуулугуна жана коопсуздугуна олуттуу коркунуч туудурган эл аралык терроризмге каршы туруу. Себеби кибер чабуулдардын саны жыл сайын көбөйүп, алардын масштабы да өсүп жатат. Террористтик жана экстремисттик түзүмдөрдүн кызыкчылык үчүн акча каражаттарын издөө үчүн интернет алдамчылыкты колдонуу да массалык мүнөзгө ээ болду. Ошондой эле мамлекеттик чөйрөнүн компьютердик тутумдарына, өнөр жай, энергетика, транспорт комплекстерине жана банк секторуна каршы чабуулдук аракеттери тынчсыздануунун жаратууда. Коопсуздук органдарынын жетекчилеринин кеңешинин жыйынында 2023 жылы аткарылган иштер дагы талкууланып, мыйзамсыз миграция жана уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча сунуштар жана демилгелер айтылды. Аны менен катар азыркы кездин чакырыктарына, коркунучтарына чогуу гана натыйжалуу каршы турууга мүмкүн экени белгиленди. Аймак үчүн жакынкы чыгыштагы татаал кырдаал, ксенофобиянын жайылышы, ошондой эле эл аралык террордук топтордун активдешүүсү олуттуу чакырык болуп саналат. Калктын радикалдашуусуна каршы күрөшүү жана террордук уюмдарга кошулууга ыктаган адамдарды дерадикалдаштыруу программасын күчөтүү зарыл. Коопсуздук маселесинен тышкары алдыбызда гуманитардык жана социалдык эмгек чөйрөлөрүндө татаал милдеттер турат. Это событие, кроме проблем безопасности, ставит перед нами непростые задачи. Белгилей кетсек, КМШ өлкөлөрүнүн коопсуздук органдарынын жана атайын кызматтарынын жетекчилеринин кеңешинин кийинки жыйыны 2024 жылдын 2-жарымында Казакстанда өтөт.
Автандил Бактыбеков, Мейрімбек Жусупбекұлы, ЛТР, Бишкек.